Таштан Эрматов атындагы Бишкек музыкалык педагогикалык коллежи жалпыга билим берүүчү мектептердин музыка сабагынын орто билимдүү мугалимдерин, мектепке чейинки бала бакча тарбиячыларын даярдоочу бирден бир окуу жай. Бул окуу жайдын учурдагы абалы көңүл жылытарлык эмес. Мына бердеси 8 аккордеон, 7 баян турат. Бул инструменттер жетпейт. Биринин колунан бири талашып очередке туруп ачыбаран занимация чет. Комустарыбыз биякта экөө турат, биякта төртөө. А фортепиано боюнча ар бир класста бирден фортепиано, кээ бир класста экиден, потому что ансамбль ойношот да. Фортепианодон 25 фортепианобуз бар экен, роялдан 5 роялыбыз бар экен. Билим берүү жана илим министрлигинин бюджеттик саясат жана финансылык талдоо башкармалыгынын башчысы Акыйкат Баймуратова окуу жай бюджеттик жана контракттык негизде студенттерди окууга кабыл аларын, контракттан түшкөн каражатка музыкалык инструменттерди, окуу жайдын капиталдык ремонтун жасашы керектигин белгилөө менен мамлекет тарабынан окуу жайга бөлүнгөн жылдык бюджет тууралуу маалымат берди. Республикалык бюджеттен жылга 31 миллионго чейин акча каражат бөлүнүп берет. Анын ичинен 28 миллионго чейин каражаты бул эмгек акы жана соцфондко чегерүү боюнча. Ошондой эле республикалык бюджеттен стипендия студенттерден эң жакшы окуган балдардын стипендиясына 480 миңге чейин акча каражаты бөлүнөт. Ошондой эле коммуналдык чыгымдарына 1 миллионго чейин акча каражаты бөлүнөт. Көңүл сыртында калган окуу жайдын арткы бөлүгү жараксыз болуп калган. Жаңы жетекчи оңдоо, түздөө иштери менен алек. Бул биздин коллеждин арт жагы, Пату Шамалда. Биздин ал мурда кондитердик цех болуп иштеген имараттын чатыры түшүп кеттир. Бул жерден адам көп өтөт экен. Бул жакта менчик бала бакча бар экен. Ошон үчүн тынбай бул жерден ата-энелер, жаш балдар, бул жердеги мына чоң көп кабаттуу үйдө дагы көп адамдар жашайт. Алар тынбай эле адам өтүп турушат экен. Ошон үчүн коопсуздук бар, аны кесип алып салып качан мүмкүнчүлүк болгондо балким жаңылайбыз. Ушул жер биздин Бишкек музыкалык педагогикалык коллежинин стадиону болгон экен мына ушул жер. Бирок эми айрым себептерден соттошуу процесстери, сот процесси жүрүп атыптыр азыр деле. Мына ушул үйлөр курулуп калыптыр. Эми азыр алардын баарын анализдеп, юристтер менен кеңеш алып, мыйзам чегинде иш аракет жасаганга ниеттенип отурабыз. 1983 жылы исполкомдун чечими менен 2,4 гектар жер тилкеси окуу жайга берилген. Бирок 40 сотуху KG Group компаниясынын карамагына өтүп кеткен. Бул тууралуу Билим берүү жана илим министрлигинин карамагындагы укукту камсыз кылуу боюнча жооптуу адиси Бектур Асатбеков төмөндөгүдөй маалымат берди. 2005 жылдан баштап бизде ошо жанында эле KG Group имараты ага чейин ЛТД, то есть ошондой компаниялар менен соттошуу процесстери жүрө баштаган себеби жер тилкесинин кичине, то есть биздин училищенин территориясына кирип кеткен. 2019 жылы по вновь открытым обстоятельствам деп кайрадан чыгарып, сотко алар кайрылып, судья Эшалиев 3 июнда тигилерге чечим чыгарып берет. Биздин 0,4 соток аларга карап калган болот. Ошо KG группка. И бүгүнкү күндө андан кийин тиги педсоветтин чечимдери менен көрүшүп, бир то есть ошо жерде иштегендер бир чечимге келип, азалар менен мындай кандайча айтканда мирное соглашение деп күндө договоренность бар. Ошо KG Group менен ошо мугалимдер бир то что жаңылатуу, жашыратуу кылып беребиз деп. Таштан Эрматов атындагы музыкалык коллеж менен KG Group компаниясынын ортосундагы соттук процесс өз ара келишимдин негизинде токтогондугун билдирген KG Group компаниясынын зам директору Аскер Маденов буларга токтолду. Музыкалык коллеж менен убагында соттошкон себебибиз ошол биздин мурдагы жер ээлери тууралып тура албаганын
спорлору болгон экен, талаштар болгон экен. Бирок биз жерди алып атканда, ал жерде биз 7-нчи ээси болуп, Кызыл китеп, Госак мамлекеттик ак баарын документтерин так алып баштаганбыз да. Анан кийин соттошуп келат мурунку хозяиндер, мурунку ээлери жок болуп, ортодон 6 ээси жок болуп, 7-нчи ээси биз болгон үчүн биз өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды, өзүбүздүн укугубузду коргоп, ошентип соттошуп калдык да. 2014 жылы алганбыз. Биз жана орусча айткандай добросовестный покупатель болуп жеңдик да. Колдошов окуу жайдын келечеги тууралуу буларга токтолду. Мен ойлоп атам, чыгармачыл чөйрөгө бир акция кылсамбы деп. 5000 сом бер, кыргыз маданиятына салым кош деп. Себеби, мисалы жөнөкөй эле мисал, кайсырсын алалы мисалы Кундуз Таштан Алиева. 5000 сом акча берет. 5000 сомго мен 1000 сомдон 500 стул же 2,5 миңден 2 стул алам дагы. Бул жерине жазып коюп атам. Демөөрчү Кундуз Таштан Алиева, демөөрчү Асхат Мусабеков, демөөрчү Керим Турап, боксёр залда машыгат да, тренировка кылат. Ошол сыяктуу эле ырчылар, музыканттар ушундай залдарда ырдап эл алдына чыгып тушоосу кесилет дегендей, бул 200 орундуу залыбыз бүгүн ошондой нерсени күтүп атат. Алдыда пландар мындай болуп атат. Коллеждин коомчулуктун алдында имиджин жогорулатуу керек болуп атат. Себеби коомчулуктун ишенимий маанилүү нерсе. Азыр Ысык Көлдөгү эки педколлеж менен Нарындагы, Жалал абаддагы, Оштогу, Баткендеги, Таластагы бардык региондордогу педагогикалык коллеждердин директорлору менен чалып сүйлөштүм. Эми Кыргызстанда жалгыз эле музыкалык педагогикалык деген өзгөчө коллеж биз экенбиз. Калгандар баары педагогикалык. Алар менен сүйлөштүк, башталгыч класс, мектепке чейинки билим берүү, дене тарбия адистиктери, чет тил адистигинде окуган студенттерди алмашуу боюнча академиялык мобилдүүлүктү жана кызматкерлерибиз да баягы конок лекция катары окуп бергенге алмашууну сүйлөштүм. Бардык жетекчилер макул болушту. Биз студенттерди бүгүн колубуздун жетишинче, мүмкүнчүлүгүбүз барышынча аларды даңктаганга аракет кылсак, мезгилинде алар дагы биздин коллеждин бүтүрүүчү катары бизге сөзсүз кайрылышат деп ишенем. Мээрим Сайдылкан, Бектур Стамкулов, Алишер Болотбек уулу, Айбек Кулчуманов.